Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, урматтуу Найман Инфо каналынын көрөрмандары! Биз мына Балыкчы шаарында турабыз. Балыкчы шаарында бир көчө, мына ушул мен турган көчө даңгыраган, чаңы чыккан көчө болчу да. Бүгүн келсем, мындай жаңы асфальт төшөлүп калыптыр. Жергиликтүү тургундардын айтуусу боюнча, ушул Балыкчынын тургуну айтыптыр: «Ушул көчөгө атамдын атын коюп берсеңер, көчөңөрдү жаңы асфальт төшөп берем», — дептир. Карагылачы, өтө сонун, мыкты деңгээлде жапжаңы асфальт төшөлүптүр. Мындай эң кызыгы, тургундар макулдугун берип, асфальт төшөлүп, ушул көчөгө атасынын аты берилип, мына Кокоев Исакалы деп. Анан атасынын үйүнү мынтип намазкана кылып бериптир, Исаби намазканасы, Балыкчы шаарынын намазканасы. Кокоев Исакалы деп атасынын атын коюп, көчөнү асфальттаптыр. Өтө сонун, машаллах, машаллах, машаллах! Ушундай кишилерибиз көп болсун. Эмне деген соопту алып атат, эмне деген сооп! Карагылачы, өтө жакшы саамалык, жакшы жаңылык. Тургундар келип, бул жерден намазын окушат экен намазканасында. Ушундай, туугандар, ушундай кишилерден сабак алсак болот, ушундай нерселерди көп көп кылып турсак болот. Ассалам алейкум баарыңарга!